Бишкектеги парктын 1,5 гектар аянтын өрт жалмап кетти. Мындан улам сугарылбаган чөптөр жана 9000 сомго отургузулган көчөттөрдүн чыгымын Бишкек шаардык мэриясы эсептеп жаткандыгын билдиришти. Бишкек шаарындагы Ататүрк паркынын этек тарабындагы 1,5 гектар аянт күйүп кетти. Өрттүн кесепетинен 9000 сомго отургузулган көчөттөр да күлгө айланды. Окуянын жүз бериши парктын жеткиликтүү сугарылбай жатышынан кургак чөп күйгөн деген маалыматты өрт коопсуздук кызматы тастыктоодо. Өрттүн аянты 1,5 гектар чамасында болгон. Жерди каптаган, ошол жерде паркта баягы тигилген бактарактар да арасынан ушу күйгөн экен, жолкулар, бактарактар күйгөн да. Ошо өрттүн келип чыгуу себеби ушул баягы тамеки чегүү деп этесиздиктен келип чыккан да. Бишкек мэриясынын сейил бактар ишканасынын өкүлүнүн айтымына караганда, өрттөнүп кеткен Ататүрк паркынын аянты былтыр дагы тилсиз жоонун кучагында калган. Бул парктын айланасы жеке адамдарга сатылып кеткен. Ошондуктан бул аймакты Бишкек мэриясы же сатып алган тарап тыңгылыктуу карабай келет. Эч ким карабайт, бул территорияны сугарбайт. Ошондуктан чөптөрдүн баары саргайып, кургап калып атат. Анан кийин ушундай же бирөө тамеки тыштап коет тиякта бомштор дагы жүргөн территорияда. Ошондуктан биз былтыр бул территорияны сугаралык десек бизге караштуу эмес экен. Бул парк былтыр дагы өрттөнүп күнөөлүүлөр табылган эмес. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан кылмыш иши козголуп, азыркы тапта эс алуу жайынын өрттөнгөнүнө тиешеси бар адамдарга карата тергөө амалдары жүрүп жатыптыр. Аталган факт кылмыштардын жана жоопкерликтердин Октябрь районунун ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоопкерликтердин өзүктүү реестрине катталып, Кыргыз Республикасынын жоопкер жөнүндө кодексинин 118-чи беренеси өрт коопсуздугунун эрежелерин бузуу беренесинин негизинде сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Эске салсак, паркка отургузулган 9000 сомдук көчөттөрдөн мамлекетке 60 миллион сом зыян келтирилип, жашылдандыруу чарбасынын кызматкерлерине карата кылмыш иши козголгон. Жыл башынан бери республика боюнча 828 өрт кырсыгы катталган. Жай мезгилинде күндүн ысыгынан улам ачык аянттарда өрт чыгуу тобокелчилиги жогору болот. Мындан улам сейил бактар байма-бай сугарылып турушу зарыл экендигин өрт коопсуздугу боюнча адистер кулак кагыш кылып келишет. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.